Чүй облысында жайгашкан бұл заводто сүт азықтарынын бардық түрі өндірлет. Табиғи сүт мал баққан жергілікті тұрғындар менен фермерлерден алынат. Анын басы килограммы 24-25 сомға бағаланат. Сүт азықтарды даярдоодо алғач чийки сүт лабораториялық текшеруден өтөт. Заманбап технологияның жардамы менен майлары өзінше бөлініп чығат. Екінші этап менен нормализация деп қойот. Өзі майылуына жараша нормалдаштырылып, 2,5 сүтті, 3-2, 1-ді сместі дайырдап тұрып, кейінгі этапменен пастеризацияға өрес, гомогенизацияға өрес, анан кейін ачытқы, ұйытқы құйылып тұрып, ертесі күні дайыр продукт болып, бұл жерден көрөтқанда құйылады. Пастеризация деген сөз, қырғыз айтқанда бұл бұшылды деген сөз. Мен тұрған жой 22 жыл бұрда құрылған қант сүт заводы. Дауысыл заводтан күнігі 10 тоннаға жақын сүт, ал еме 40 тоннаға жақын айран өндірілер айтылады. Мұнда өндірілген өздік продукция қоңшы Россия және Қазақстан мемлекеттеріне экспорт болып жатады. Ежегодный объем продукции у нас. Кант сүт заводы республикадағы сүт өндірушіндегі алдыңқы орындардың біріне елейді. Компания 1998 жылы негізделген. Былтыр ишканадан өндірілген өндіруштің көлемі 12 мың тоннаға жетті. Қырғыз орыс өніктіру фондынан сүт заводын Қараватта жана Қарақолда ашуға 2 миллион доллар насия алғанбыз. Ал эми бул жумуртка өндүрүүчү ишкана 22 жылдан бери иштейт. Анда өндүрүлгөн продукция табигый болгондуктан сапаты жогору. Ишкерлердин айтымында мындан 2 жыл мурда алгач тооканадан жумурткаларды колго чогултуп, жарактуу жана жараксыз кылып бөлүп келген. 2017 жылдан тарта заманбап үлгүдөгү жабдуулар алынгандан кийин жумуш бир топ жеңилдеди. Берте менен келебиз, жумурткаларды чогултабыз, потом бизге заявка келет Бишкектен. Ошо заявкаларды жазап, и этот шарга жиберебиз. Упаковкаларды, мындай упаковкаларды, экспресс свежийларды жазайбыз. Ошолордун баарын аткарып, и этот шарга алып кетишет. Күнүгө 500 миңге жакын жумуртка өндүрүлгөн бул ишкананын продукциясы Кыргызстандын бардык аймактарында сатыкка чыгарылат. Жакынкы күндөрү чет өлкөгө экспорттоо үчүн тиешелүү документтер даярдалууда. Но вот осенью этого года... Ушул жылдын күзүндө экспорттоо үчүн ЕЭП менен келишим түзүүдөбүз. Ага карабай учурда Өзбекстан, Казакстандан жумурткаларга суроо талап күч. Андыктан инкубаторду көбөйтүүнү пландап жатам. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн Чүй облусуна жумуш сапары менен барды. Анда быйыл экспорттун көлөмү 32% жогорулатууга план коюлган айтылды. Анын жылдык наркы 54 миллион АКШ долларын түзөт. Жогоруда айтылган өндүрүштөрдүн өлкөдөгү орду чоң. Мындан улам быйыл сүт азыктарын экспорттоо мурдагыга салыштырмалуу көбөйгөн. Айжумал Бакытбек кызы, Бакыт Кошалиев, 5-канал.